Москва. О. Düşedin mi? Moğu Moskva жақта улицалар. Паркта ешкім жоқ. Иттерін айлантқандар ол болса. Балдармен айланғандар. О, мына жерде біреу жатады. Бар екен. Қыжы, ата қыжы көу, секен шелге шықты өліп кетсін депші. Өліп кетсін барам сақа деп. Düşesің бі? Düşesің бі? Қойна. Окей. Москвада ушундай жок дегенде көчөгө чыкса болот. Этият бола, папаш. Эй, отур бак, мустак могу жерде. Түш. Как могу жерде, кара, түш. Түш. Оп. Оппа. Кара, мына мустак, кара, суу. Чуу. Aynen lan orada açıp gitti. Allah? Allah? Кав-кав? Кав-кав? Но жақтарда обычно шашлык кылат адамдарчы. Если мондай вирус болбогондо азыр бүгүн уже жок дегенде бир 2-3 жолу көрүп элек да. Азыр баардыгы үйүндө. Тынччылык болуп калган убагы. Бул жер ушу парк. Детский садклары бар. Ушака келип айланса болот. Жөн оны карма. Кыкал. Кавказ? Обесь? Кавказ? Ну, Кавказ келді. Адамдар балдарын алып қарағанда көп иттерін алып шығады. Таңғалыңыздың да бар. Что-то балдарын дачаға бөліп алып кеткен секілді. Шашпалар жоқ па? Етек түсіп кетіп. Жабасың ба? Жаппай ғой, азыр отырасың. Бас кеттік.
Pazar içinde. Бар бекен аңды? Бар бекен? Әпкер ғытайымыз соға қалбап тұрда ішінесі. Баскетке алдыға түш берет. Берет. Burada 5 günden beri, 3 günden beri, opşum şunca günden beri işe çıkılak kızım. Kamalcıda karantin oldu da. Bugün bir ay çıkıp geldim çota. Seriyip kalktı bakış. Kov. Bas. Bas. Қар жауып атады, суғар жауып қалады, қайра тоқтап қалады. Суық болып тұрады, мұздақ шамалайдап. Қимылдаған адам аз. Жаш балдар вообще жоқ почти. Жаш бала жоқ екен деп шықпай қойсаң, бұл болады жаш баланы. Оны тұрды тағы жүрші тойыныш. Bas pazara bas. Yok kötü bas. O Allah gördün mü? Allah oynayıp çürüt. Allah. O Allah çürüt oynayıp. O Allah Allah çürüt. O ki yakta. Allah oynayıp atar. Allah. Monday bardakni suva var bu жерде. Бұза площадка мон жаап таштаған площадкаларын андай ограждение етіп қойдық қой. Чтобы отырып алғыла, қармау деген положение. Оп. Базазың алаңға чушқап жүр. Көрдің ме аланы? Сен бұза отаям дейсің. О, алла. Окей.
видеолорду тартып ушинтип ютубка киргизип коем. Эстелик да. Эртең кызым чоңойот, убакыт өтөт. Эми флешка сактасаң деле болот. Флешкаң жоголуп кетиши мүмкүн. Кандайдыр себеп менен өчүп кетиши мүмкүн. Таппай каласың да бир убакыт келгендечи. Ютубка кирсең вечна турат. Булар чоңойот, кийин убакыт келип акыл эзине кирип 5-10 жылдан кийин анан жаштыгын көрөт. Ушундай жаш болгон экенмин да деп анан өткөн өмүрүн эстеп коет да. Ушундай видеолорубуз жок. Жаштыгын кандай деп ушундай элең деп айтышат. Укмуш болуп кала берет. Ушундай болгон экен да деп. Ошого буларды мен видеого көп тартам. Бир убакыт келип ушул видеону көрүп, Москвада жүргөн экен, Москвада. Ушундай убакыттар болгон экен, коронавирус, карантин. Элдин кыймыл-аракети азайып, көп учурда үйдө убактын өткөрүп калган убакыттар ушул күндөр экен да деп коет. Ошол кезде ушул жакта болгон экенмин дейт да. Алла? Ошого мен мындай видео көп тартып киргизишке аракет кылам. Ютубта ушундай көбүнчө ушундай видеолорум бар. Умар баламкы, Альбина Попошокпу. Умар Кыргызстанда болгон үчүн аныкы особый фотолорун монтажлаган да. Мында живой видеолору азыраак келет. Попошок жанында. Дайыма тартып турам. Мына 2020-жылдын 5 апрель бүгүн воскресенье. Бүгүн классташыбыз Мералы деген менен классташыбыз Динара деген кызыбыз бар эле. Ошол экөөнүн туулган күндөрү. Кеттик бас. Шака сен базагаң саламатсың, а? Коляскага. Он площадкалар жабыстаган, эми в общем болбойт деген сөз да. Ютубтан чыгып атат, камап салды, эшикке чыкпагыла дегенчи. Эми кайсы жерде кандай жерде тартылган белгисиз, камап аткан жери жок да, эч кимди камап мындай алып кетип. Алдагыдай камагандарды бул ондай вирус жок убактарда болгон да, андай нерселерчи, менттер, азыркы полиция. Если бір документін текшеріп, если документің нита болса, регистрацияң жоқ болса, жемдай қандайды бір жаңалар болса апарып машинаны алып кеткен уақыттар болып тұрған, ал жаңалық емес. Просто азыр коронавирус болғанға бардық нәрсе ушул нерсеге связанный болуп кетатпайбы? Ананы уккандар эми ошо кармап атты деп кейбирлери даже Гапков? Гапков. Магазинге да чыга албай атат экен, ушунча. Ошого мен да ушул видео менен айтайын дегем, мына адамдар жүрөт. Эч кандай кармоо жок. Астына айланып, таза абага чыгып, гулять этсе болот деген сөздү айтмакчымын. Ошо биз да гулять этип жүрөбүз Москвада, мына Медведко метрого жакын жердебиз. Таксилер да иштеп атат, эми кантип иштеп атат белгисиз, мен клиент вообще аз учурда.
көп учурда күтүп каласың олтуруп машинада. Ошого байланыштуу пока иш азыраак. В общем, алып караганда тынччылык. Андай эле чектөө жок. Баскан басып атат, иштеген иштеп атат. Ошого көчөгө коркпой эле чыгып, эми айланып, таза абагач жүрсө болот. Ата үйдө отура бергенде эле ден соолукка зыян, айрыкча жаш балдар үчүн. Ол баспагыл жакта жаман. Өтө, могу жак менен кызым. Ошол мына движениедан өзү көрүп атасыңар, алсаңыз да көрүнүп атса керек. Машиналардыкы, адамдардын басканы, коляскалар менен жүрөт, жаш балдарын алып. Мына таксилер да жүрөт. Жерде Альбиша деген тополаң да жүрөт. Оу. Мен басып атамбы? Не кылайын? Кап кетти, маған кім апады? Айдайды да коляска кызым. Колясканы аркалап берет, коляска кап. Уй. Кап. Ондай жолдор бар, отдельный велосипедтер үчүн. Азыр велосипедтен адамдар деле почти жок. Ушака бас, ушака. Бас ушака. Эдик. Мына ушундай Москвадагы абал. Бул эми Москванын чет жактары, МКАДка жакын. Конечно, метро жак тараптар. Эми колдон келишинче эстелик үчүн тартып атамын. Ошо видео менен бирге ушул азыркы абалды дагы айтып атам да, что эч кандай чектөө жок экендигин, камабай атканын. Түнкүзүн чыга элекмин, пока түнкүзүн чыгып айланган жокмун. Түнкү боюнча маалымат айта албайм. Себеби билбейм мен точно, что өзүм чыгып көрдүм. Күндүзгү положение мына чет жактагылар ушундай. Центрди дагы айта албайм, центрге да пока бара элекмин аны. Толук бизде үйдө отурабыз. Таксилер турат. Kia Optima деген машина, ол Comfort Plus. Адамдар жүрөт мына кейиттер менен, өздөрү. Бизде вилла бар. Автобуста каттап атат мынакей. Движение токтоп калган жери жок. Бирок адамдар вообще аз. Ушундай бир килтеген автобуста бир адамды көрүп атам да. Бир адам бар экен, эки адам бар экен. Водитель менен үчөө, в общем. Ой.
О такси эч ким жок, кетип атат булар карап акырын айдап. Мына ушундай достор. Ушу менен бүгүнкү видеону токтотом. Биз кызым менен дагы айланабыз, магазинге киребиз. Анан үйгө киребиз демекчи. Баарыңыздарга ийгилик, чын ден соолук. Ар дайым жакшы күндөрдү, тынч жашоону баарыбызга насип ете берсин.